Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талай СП каналынын көрүүчүлөрү! Лайктан басып, максимально таратып, туугандар, машина алам, сатам дегендер болсо, ушул каналдан алыстабай көрүп туруңуздар, комментариялар жазыңыздар, машина канчалык деңгээлде, акчасына жараша. Сиздердин назарыңыздарда Toyota Camry, 2004 жылкы, 35-кузов, туугандар. Мына алдыңкында кичине зазорлор бар экен, туугандар. Кузовду көрсөтүп кетейин. Литый дискада машина. Состояниясы эми көрүнүшүнөн жакшы көрүнүшү көрүнөт экен, туугандар. Баллонун состояниялары жакшы, порогдор жасалган экен, туугандар. Багажды ачып коесуңар, а азыр казанда тартабыз, туугандар. Машина объему 3 куб дейт. Машинанын документтери жакшыбы? Машинанын документтери таза дейт, сразу учеттон чыгарып беребиз дейт. Көрүнүшүнөн кузовдор өтө тегиз, баллондор литый дискада экен, туугандар. Эми кандай сюрприздер бар? Мына аркаңкы крыланын түсү кичине бөлөкчөрөөк экен, анан алдыңкы, менимче, ошо эки крыла краскаланган экен, порогдор жасалган. Ичине өтөбүз эми азыр. Ошондой, туугандар, мына кузовду бир сыйра көрдүңүздөр. Кудай кааласа, эми ички салондорун өтөбүз. Каналдан алыстабай, максимально таратып, комментарий жазып туруңуздар. Мына төрт стеклоподъемник, полный комплектация экен, э, кожаный салон, автомат коробка, климат контроль. Салондор таза, ухоженный экен. Пробегтерин көрөлүчү. Пробеги 296 000 пробег экен. Арткыңкы состояниялары, электропакет, полный комплектация. Мына боковойлордо дагы аэрбагтар бар экен, алдыңкы эмеде аэрбагтар бар экен. Сиденьялар жакшы эме кылыптыр, эва коврикте, полный комплектация экен, үч куб. Азыр казанды көрөбүз аркасынан. Мына, туугандар, азыр аркаңкы жактарын көрсөтөйүн. Казан кандай, тазабы, кандай сюрприз бар, аны азыр чогуу биргеликте көрөбүз. Ушуну кичине көтөрүп койсоңор, биякта эмеси бар турбайбы. О, запаска салына эле экен, э, даже жап жаңы бойдон экен. Мына, туугандар, казан таза экен, артынан машина удар жеген эмес. Ушул жери кичине заңдап баштаптыр, бирок чирий элек экен. Машина таза экен, туугандар. Чалып, номерлерин калтырып коем описанияга. Өзүнүн ошо номер калтырган номерге чалыңыздар, туугандар, сураныч. Мага чалып, көбүңүздөр мага жазып атасыздар. Описанияда номерге жазсаңыздар, жооп берет. Машинанын баасы 920 000 дейт, кеми бар дейт, түшүп берем дейт. Машинанын состояниясын көрдүңүздөр. Анан башка улуттагы да бир туугандар бар экен. Уважаемые друзья, машина продается, Toyota Camry, 35 кузов, на автомате, полная комплектация, объем 3, пробег 296. В моем канале подписывайтесь, лайк поставить не забывайте, поделитесь с друзьями максимально. Ушундай, достор, менин каналымда башка дагы улуттар бар экен, ошого кичине орусча да сүйлөп койдум. Орусча таза сүйлөй албасам дагы, колдон келишинче. Көрдүңүздөр, машина чек жеген машина. Камри. Машинаны азыр сынайбыз да, мотор канчалык деңгээлде 3 куб тартат экен. О, машина сонун экен. Ашпаш дережеси 80ге чыкты. Машина өтө жакшы экен. Туугандар, чалып, сурап, баалашып, соодалашсаңыздар болот. Эми базар, булар айткан баасын мен чыгарып койдум. Эми көрөсүздөр. Мотордун жүрүштөрү жакшы. Мындай эмеси, мотордун коробкаларда проблема жок экен деки. Алмашканда дагы плавно алмашып атат. Өтө жумшак машина экен.